Құтман күн урматтуу окуучулар биз силер менен бирге класстык саат сабағын баштайбыз Бүгінкі класстык саатыбызда біз элдин қыз балаға аялзатына жасаган урматтуу мамилеси деген теманын үстүндө сөз кылабыз Бүгінкі сабақты мен ош шаарындагы номер элүү экинчи кыргыз түрк достығы мектеп лицейинин мугалими илгиз шамырзаев алып барамын балдар биздин бүгүнкү сабагыбыз төмөнкү максаттарды көздөйт бүгүнкү сабактын жүрүшүндө сілер. Елі кыз балага аял затына болған терең урматтоосун түшүнөсүңөр аял затына арналған аздектүү сөздөрдүн кудуретин чечмелей аласыңар аялзатына мамиле жасоодо башка элдердин өрнөктүү көрініштерінің кабардар болысыңыр. балдар мен бүгүнкү сабагыбызды аялзатына арналған төмөнкү ыр саптар менен баштагым келіп бала үчүн чыркырап жаны бала үчүн арналган баары дайым кантип зор Қағылайын, апалар қағылайын. Жоқ эч нерсе силерди теңегенге жок таамай сөз айтылчу енелерге, Аздық қылат салмағы ай күн жерден апалардың эмгегин ченегенге ар учурда ұрыс құт жандығаның, айланышат асылға қармағаның, ақ тілімден сілерге тазметем. айланайын апалар айланайын зайырбек Ажымат. бүгүнкү сабагыбызда биз кыргыз элинин кызга аялзатына жасаган урматтуу мамилеси жөнүндө сөз кылабыз кылым қырғыз кыргыз элинде бізден кыздарга аялзатына жасаган мамилеси башка улуттарга мақтынарлық жана даңазалануға татыктуу балдар кыргыз элинде кыз балага тиешелүү түрдүү аңыз кептер түрдүү макал лакаптар айтылганы белгилүү Андықтан сілердің көңүлүңөрдү дал ошол мақал лақаптарға бура кетейин кызды сыйла ал конок Қызды ұрсаң, жарды болып қыласын. аял заты құты. Қыздың қырқ чачы ұлу деген нұсқа кептерді да айтып келишкен Қоғымды аялзатына болған аздектүү мамилени жаратуға аракет қылышқан. кандай заманда қандай ғана шартта болбосун аялзаты адам баласы үчін ең оболу турмуштун тутқасы жашоого көрк берген жарокер жар мейірман эне үй бүлөнүн ыйык куту сүйүктүү эже мээнеткеч тарбиячы сырдаш жеңе жана бооркер карындаш балдар биз ар дайым адамдар тууралуу жакшылык адамгерчиликтүү мээримдүү адамдар жөнүндө сөз кылып келебиз а бирок дал ушул сапаттардын өөрчүүсүндө коомдогу аялдардын биздин орду чоң экендигин анчейин биле бербейбиз ал тұрғай кейбір ұшырларда учурларда бешігірін енелері үзден ұққаны ұздағын есі үзден чыгып қалады. Келгілі, азыр бол силер менен қырғыз елі аялзатына дегілі қыздарға қандай аздекті қандай ұрматты урматтуу мамиле жасаган ошол тууралуу маалыматтарга токтоло кетелі. Сүйінші 40 жыл жылкылуу болдың. кыргыз эли деп гүнді, қыз да 40 жыл жылкылуу болдың деп сүйүнчү айтышкан Тұн кызы болып қалса, ақылды аял қыз қыз төрөйт өзіне жардамчы қылып деп жылу мамиле жасашқан. уул түрігін аялга қандай мамиле жасалса қыз түрілгін аялга да ошондой мамиле жасалған. Біздің елдің тарқында қызды өгөйлігін бир да мамиле болгон емес. ал эми сен қыз төрөдүң эмнеге уул емес деген мамиле жеке бир адамдын өзүнүн ахлактык деңгээлине жараша болот элдин арасында кездешип келаткан мындай көрүнүштү жалпы улутка тиешелүү деп айтуу туура эмес азан чакырып ат коюу жаңы туулган наристеге эки үч күн ичинде азан чакырылып ат коюлат ысым тандоодо наристенин чоң ата чоң энеси же тага журту ат сунушташат баары макул болгон соң ошол ат наристенин кулагына қызбы балабы экөөнө тең бірдей ырым жырым жасалат Қыздың деле тушоосу кесіледі. ал эми тушоо кесүү ырымы қызға да ұғылға да бирдей тиешелүү турмуш жолунда мүдүрүлбөсүн басын, қадамы шыр болсын деп ырымдап жаңы баса баштаған баланы басып чүркап қалышқан балдар жетілеп чүркашады Айылдағы кадыр барктуу байбичелер баланын бутуна байлап қойылған жипти кыркышат жеп қырқылған соң балдардың жетегінде чұрқап кеткен балаға тушоосу кесілді. емі мүдүрүлбөйт деген ниетте жабыла бата бершет. жаш балдарга тушоосу кесілген баланың апасы арқандай кандай таттууларды таратат кыз бала өнін бүлөсү Қыз чоңойгондо апасы турмуш түречілікке үйрөтөт Тамақ жасоу, кер жуу келген конокторго сылық мамиле жасоо сияқты мамиледен тартып астыртадан кейінкі турмушуна даярдай баштайт барган жеринде сөзгө калбасын деп сеп даярдайт сеп даярдоого кыз өзү да кол кабыш кылат өз себин даярдоо менен кыз башка билөөгө барарын ал жердин бүлөсү болуп кетерин сезип психологиялык жактан даярдана баштайт кызга калың берүү сеп даярдоо маселесинин чоң мааниси бар кызга калың берүү сеп берүү каадалары кыздын баалуулугу кыздын баркталгандыгы себи жок кыз бөтөн үйдө бирөөнүн буюмун колдонуудан чынчуйт кысынат анын үстүнө сеп жаңы турмуш баштап жаткан жаштарга материалдык қолдау көрсету кыз бала арзан бағаланбайды күйеуге қадасыз ырым жырымсыз узатылбайт кыз алып жаткан тарап кудаларына биз баш алып жатабыз деп қолды құрады алардын койгон шарттарын атқарады болгон сый урматын көрсөтөт кыргызда кыз каалаган эле адам бөктүрө кетип алып кетчү буюм эмес ата энеси жок жетім болсо да эч ким зордоп аялдыкка ала албайт Уру башчылары туған урук қоңшы қолың мындай нерсеге жол бербейді. қайсы бір қызды кызды аксакалдардын сатысыз, алып кету ошол урууну сыйлабасты қатар есептелінеді. Елдің қада салтына баш еген адам мындай иш қылбайды, қылса катуу жазаланарын білет. Қыз алаға качууну қырғыздың қағда салты деп айтуға көп илимпоздор қаршы пикир айтышат Қыздың кырк чачы ұлу кыргыздар кыздын чачынын узун болушуна өзгөчө маани беришкен чач кыркуу кыска кылып жүрүү өөн көрүнүш бойго жетелек тестер тестиер кыздар чачын кырктал кылып өрүп баш жүрүшкөн дене бою жетилеп, баралына келе баштаганда башына жоолук салынып чачын чоочун көздөн далдалай баштайт бирок келин болгонго чейин чачы кырк өрүм бойдон өрүлө берет колукту болору менен жүзүн жапкан чачтарын эми артына тыгыз кылып өрө баштайт чачтын өрүмүнө карап жаш курагын кыз же келин экендигин ажыратышкан чачты жазып жүрүү жаман жорукту билдирет анткени күйөөсү өлгөн аял гана чачын жазып кара кийим кийип кошок кошот тешкен. башка убакта чач жазылбайт чачты өрбөй буубай жазып жүрүү жүрің кыргыз салтында жок эркиндикти сүйгөн тоолук кыз кыргыз кыздары эркиндикти сүйүшөт Аларға қысымға, қысымға туға, баш ийбеген мүнөз таандык Қанчылыған қыз келіндер эркектер менен тең тайлашып жөн тұрмышта болсын, саясатта болсын, өз жөндөмдөрүн көрсет алады. кыйын кезеңде топты жарып шығып, елді қиыншылықтан алып шығып кеткен аялдарыбыз бұға мисал күчтү ташты омқорған кыргыз жигиттери да кыз жерде чачын сыйлап жеңилип берет қызға зордық көрсету, алсыздығынан пайдалану қырғыз жегетіне намыс іш. Қырғыз елінің башқа елдерге даңызылап айтар, мақтанар баалуулугунун бере ушул қызға урмат менен мамиле жасау. албетте адам таң қала тұрған қандайғана ұлуы күштер бар а ененің эненин күч эч жерде жоқ. айтылуу немес философу вильгельм гумбольд элдин ар намысы адеп ақлағы аялға болған мамилесінен білінет, деп айтқан екен. элибиздин рухани, тарғы, философиялық көркөм энциклопедиясы болған манас епосында аялдардың образы жана орды байыртадан елі бізден элибизде аялдарга улуу мамиле жасалып келгендіген дәлі деп кылым Қылым қарытқан тарыхында кыргыз ата атаменен қырғыз эне егерде кыздарынын азат жана ар намысына айрыкча аяр мамле жасап келбесе акылгөй қаныкей айдар сулуу айчүрөк арстан жүрек жаңыл мырзадай асылзаадалар кайдан чыгат эле ал тургай кечэги эле айтылуу алай ханышасы деген даражаға жетишинин өзі қырғыз елінде аялдардың еркектерден кем қалбай жашоодо орошон орынды ээлеп тұрғандығын таасын белгилеп турат совет мамлекетинин мезгилинде да республикабыздын аялдары илимде же өндүрүштө маданиятта же коомдук иште болбосун өздөрүн дайыма татыктуу көрсөтүп келишкен Емгекте айтылуу өлмөскан атабекова менен зууракан кайназарова искусстводо сайра кийизбаева менен бүбүсара бейшеналиеванын ысымдарын кантип унутабыз үй бүлөнүн бекем болушу да аялзатына байланыштуу аял бар үйдө кут береке жылулық бар ал тургай дүйнөдөгү эң бир асыл нерселердин баардыгы аял затына арналған емес бе? дүйнөдөгү эң атақты композиторлордун ажайып музыкалык чыгармалары аялзатына арналган дүйнөдөгү ең атақты художниктердин эң мыкты сүрөттөрү да аялзатына бағышталған. дүйнөдөгү эң күчтүү поэзия саптары да аялзатын даңазалоодон келип чыккан биздин жаш өлкөбүздө эмне жақшы нерселер болсо ошонун баары адегенде аялдарга арналышы керек деп ойлойбуз эзелтеден эле біздің улуу қырғыз элибиз аялзатына багыштап нечендеген алып сөздерді да айтып келішкен. аалам батат аялзаттын пейліне деп аялдардың пейлін деңизге же де чалқып жатқан, океанга салыштырышкан адатта ар бир коомдун жетишкендиги жана бакубаттуулугу ошол коомдогу аялдардын маңайына, алардын ішіне жараша болот ті эмеспи тилекке қаршы биз бұл сөздү кечирээк байкайт экенбиз аялда бар сулуулук ааламдагы аялдың қабағындай замандағы деп бекеринен бізден ақын жазуучуларыбыз айтпаған шығар. Андықтан ар бирибиз аялдарын аялдардын ордун бийик аларды аздектеп еже карындаштарыбызды сыйлоны адатқа айландырып аларга ардайым жақшы жакшы жылуу арнап тұрғаныңыз жақшы болот Қымбатты оқушылар, мен бүгүнкү сабағымды жыйынтыктап жатып сілерге бир тарбиялуу аңгемени айтып бергим келіп турат албетте бұл аңгеменин аяғында силердин ар бириңер туура тыянак шығарып, жашоодогу аялдарга мерімді болосуңар деген ойдомун апамдын күндөлүгү кээ бир учурларда үйдө кайсы бир буюмумду издеп жатып көу убакыт көрбөй жүргөн бир канча нерселерге көзім түшөт дал ошондой күндөрдүн биринде мен апамдын күндөлүгүн таап алдым башка бир адамдын күндөлүгүн окууга болбостугун билсем да апамдын күндөлүгүн ачып анда емнелер жазылғандығына кызыктым аны бөлмөмө алып барып эшикти ичинен акырын илип күндөлүктү барактай баштадым балам жер жүзүндөгү аңқыған жипар жыттуу гүлдөр дайыма бир қалыпта тура бербеген сыяктуу кайсы бир күнү мен дагы қараймын. мына ошондо сен сабырдуу бол жана мени түшүнүүгө аракет жаса эгерде тамактанып жатканда тамагымды кокусунан төгүп алсам кийимдеримди сенің жардамыңсыз кие албай қалсам. апам жаш баладан да өтіп кетет деп жаман көрбі. сен маға бұл сөзді ачууң менен айтсаң амен а мен сенин жаштығыңды дайыма жылмайу менен естеймін. ымыркай кезіңде сен да болтысың. Тамақты қандай жеш керек жана киімді қандай кийүүнү саға үйретіп жүріп қанша уақытым корогонун эстей да албаймын себебе сен үчүн менин убактым эмне тұр убакыт бұл жақта тұрсын, жанымды да саға берүүгө даярмын эгерде сені менен сүйлөшүп жатқанда, бір сөздү миң мертебе қайталай берсем мені езмедеп деп мені ұққанға укканга аракеттен сен жаш кезиңде жақшы уктооң үчүн саға бир эле қайра кайра кайра беруімі туыра келчі. сен болсо дайма аны қызығу менен ұғып уктачусуң менин ичер да суым күндөн күнгө түгөнүп түбөлүк уйкуга кетип бара жатамын мына ошондуктан мени менен көбүрөөк сүйлөшкөнгө аракет жаса эгерде үй тиричилигинде пайдаланылуучу жаңы буюмдарды кантип колдоноорун билбесем мени жемелебе аларды үйрөнүшүмө убакыт бер мен сага туура кийинүү туура сүйлөө турмуштагы карама каршы маселелерге кандай күрөшүү керектигин үйрөтө алганмын айтайын дегеним жаңы буюмдарды да түшүнүп кетүүнү эптей аламын Себебі, сен бар эмессиңби қайсыл кайсыл бир мезгілдерде бир нерсени есімден чығарып қалсам, же болбосо қайсыл бір кеуім есімден шығып кетсе кейибе мен үчүн ең негізгесі бұл эмес сени чоғу чогуу өзі чоң чоң Есіңде эсиңдеби жаш кезіңде сен менден бир қадамда алыс кетүүнү каалабайт айт дайыма колумдан же болбосо етегімден кармап алып мени менен қошу эгерде кайсыл бир мезгилдерде менин карыган буттарым басуудан чарчап кадам таштоого да күчү жетпей кала турган болсо мага колуңду сун сен алгачкы кадамыңды таштап жаткан учурда мен сага кандай кол сунгандыгымды эсте менин карып бара жаткандыгыма капа болбо өзүңдү алсыз санаба мен ал күчтөн канчалык тайып барган сайын мага жардам берүүгө аракет жасай көр кайсыл бир мезгилдерде мен дагы сага турмуш жолунда жардам бергендигим өңдүү Маға жашоымды улантууга Өмірімдің аяғына дейре жағындығы жылмайу менен өмір сүрігі жардам бер Сенің бұл іштерің үшін, мен сені эч қачан чарчабаған түбі түбі чексиз менен сыйлаймын мен сені жақшы көрім. балдар бұл окуяны құнт қойып, угуп олтуруп ар бириңердин жан дүйнөңөрдө энеге болгон жылуу сезім ойгонду десем жаңылышпасам керек карагылачы аял заты қамқор аял заты кандай гана сабырдуу аял заты кандай гана мээримдүү андыктан ар бирибиз жашоодогу аял затына энелерибизге аздектүү мамиле жасоону дагы да болсо күчөтүп аларга бир гана жылуу сөздөрүбүздү арнаганга аракет кылышыбыз керек эми болсо силер үчүн даярдалган үй тапшырмасына көңүлүңөрдү бурмакчымын балдар энелер тууралуу айтылган макал лакаптардан учкул сөздөрдөн бешти таап алардын маанилерин чечмелегенге аракет жасайбыз урматтуу окуучулар энелердин улуулугун алардын ордун ар дайым бийик тутууга аракет жасагыла аял дүйнө аял өмүр аял кут аяй билген аялзатын аяр тут кайрадан кийинки класстык саатыбызда жолугушканча баардыгыңар сак саламатта тургула